Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, Умар Кейж YouTube каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү, туугандар, машаллах. Багууда турган 1 жаштагы козу кочкорлор сатууга чыгып атат, туугандар. Видеого жакшылап маани берип, назар салып туруңуздар. Эгерде мына ушул козу кочкорлор сиздердин көңүлүңүздөргө макул келген болсо, бирден деле сата берет экен, беш алтыдан деле сата берет экен, туугандар. Дыйкан агабыз мынакей сиздер үчүн мына ушул козуларды чыгарып жатат. Мен сиздерге ээсинин берген маалыматы боюнча толук маалыматтарды берейин. Бул чыгарылыш Ош областынын Өзгөн районунун Кызыл Дыйкан айылынан сатылып аткан 35 баш 1 жаштагы козу кочкорлор тууралуу маалымат берип жатабыз, туугандар. Буларды өзүңүздөр көрүп, байкап турганыңыздардай, багылган, мындайча айтканда, 5 айдан бери жемде турган козу кочкорлор. Булар жалпы саны 35 баш, туугандар. Ээсинин айтымында, буларды бирди дагы, экини дагы, эл кимдин шарты кандай болсо, ошол шартка жараша сата беремин дейт, туугандар. Буларды, туугандар, оптомго 23 000 сомдон кеми бар, сүйлөшөбүз, доставкаларды уюштуруп беребиз деп айтып жатат. Эгерде сиздер курбан айтка багамын дагы дальше десеңиздер деле болот. Азыр буларды сойсо, бир 30-35 килограммга чейин эт кылып калат дейт, кудай кааласа дейт. Ошону деле мындай эсептегенде, ушул эле баа, реальный эле баа коюп жатат экен, туугандар. Дагы да келип эсептеп, оптом сүйлөшсөңүздөр да болот, туугандар. Мына ушул козу кочкорлорду байкап көрүңүздөр. Көңүлүңүздөргө макул келген болсо, туугандар, жеринен келип көрүп алсаңыздар жакшы болот. Андай мүмкүнчүлүгүңүздөр жок болсо, анда видеовызовдон чалып, могул жака салып бер десеңиздер, кудай кааласа, колдон келишинче доставкаларды дагы уюштуруп берет агабыз. Андыктан чалыңыздар, байланышыңыздар. Экрандагы телефон номурлар сиздердин кызматыңыздарда. Биздин каналга катталып, лайктан басып, биздин видеолорду колдоп туруңуздар. Биз дагы да сиздерге жакшы чыгарылыштарды чыгарып, көрсөтүп турабыз.